Ассалому алейкум, урматтуу жалпы эле YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 21-май 2022-жыл, Ноокат шаарындабыз. Эртең мененки курстун баасын көрсөтмөкчүбүз. Буюрса, өтө сонун жакшы кабарлар бар. Рубль көтөрүлдү, иншалла. Лайк, комментарий жазып кетиңиздер, достор менен бөлүшүп. Бай Түшүм банкта доллар 79га түшүп калды уже, евро 84, рубль 1 сом 20 тыйын. Ошондо 1000 рублиң 1200 сом болот, туугандар. Вообще сонун, машалла. Бул жердеги обменкаларда дагы 1 сом 20 тыйын, 1000 рублиң 1200 сом болот. Элдер вообще көп, сүйүнгөндөн рубльдерин сомго айландырып дегендей. Бул жактагы обменкаларда, бул жерде 1 сом 19 тыйын экен, доллар 79. Бул жерде обменкалар 1 сом 20 тыйын, бул жерде дагы 1 сом 20 тыйын, бул жерде дагы 1 сом 20 тыйын. Бул жерделер бүт эле баары ушул обменкалар, баары эле 1 сом 20 тыйындан экен, машалла. Бул Эко Исламик банкта 1 сом 19 тыйын экен, доллар 79 сом 30 тыйын экен. Бул Финка банкта доллар 79,50, рубль 1 сом 20 тыйын. Бул Банк Азия банктагы доллар 79,50, рубль 1 сом 20 тыйын. Ушу баары эле банктарда 1 сом 20 тыйындан экен, бир эле Эко Исламик банкта 1 сом 19 тыйын экен. Лайк, комментарий жазып, достор менен бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Доскредо банкта дагы 1 сом 20 тыйын.